Эми казакстандык окумуштуулар Гарвард университетинде сакталган сейрек китептер менен кол жазмалардын жыйнагын санариптештире алышат. Китепкана ресурсу менен архивге жетүү мүмкүнчүлүгү тиешелүү меморандумдун алкагында жүзөгө ашырылат. Документ өлкөнүн Илим жана жогорку билим берүү министрлиги менен Гарвард университетинин Дэвис атындагы Орусия жана Евразия изилдөө борборунун ортосунда түзүлдү. Жанагы көне деген Байыркы жазмаларды жаңы эл аралык илимий жүгүртүүгө чыгаруу, ошондой эле бул долбоордун негизинде биздин илимий чөйрөдө жалпы кол жазмалардын электрондук базасын түзүү. Мындан тышкары, азыр сиздер билгендей, аларды санариптештирүү иштери жүрүп жатат. Биздеги ғылым ордасындағы жалпы Қазақстанда қол жазбалардың электрондық базасын жасау да. Сонымен қатар, қазір өздеріңіз білесіздер, оларды цифрландыру мәселесі жүріп жатыр. Ошондой эле меморандум академиялык алмашууларды, анын ичинде стипендияларды жана илимий практикаларды уюштурууга мүмкүндүк берет. Анын алкагында Казакстандын тарыхын жана маданиятын терең изилдөөгө өбөлгө түзүлгөн илимий долбоорлор жана басылмаларды колдоого алат.